Бишкек шаарынын жогорку төкөлдөш конушунун тургуну Зульфия Турдиеванын үйүндө эми көгүлтүр отун бар. Ал жашаган аймакка быйыл жазында газ куру тартылып, аны үйүнө чейин киргиздирип алган. Тамак аш даярдоо дагы жеңилдеди дейт ал. Эң башкысы эми көмүр сатып албайт. Раньше все время надо было потапливать. Кышында чакалап көмүр жакынга туура келет. Анда 2-3 жолу морун тазалачубуз. Анын үстүнө чыккан күлүн каяка төгөрүбүздү билбей ооратарчубуз. Эми андай көйгөйлөр болбойт. Түтүн чыгып да каптабайт, экологияга да жакшы. Газ жагуу үчүн от казанды 60 миң сомго алдык. Нак акчага алган үчүн бир аз кыйын болду. Азыр насыяга алса болот экен деп жатышат. Бул жарандарга жакшы болот деп ойлойм. Жогорку төкөлдөш конушунун газдаштыруу дээрлик бүтүп калган. Октябрь району боюнча 6 конуш болсо, анын 5-ө газдаштырылды. Ал эми Көкжар конушуна көгүлтүр отун тартып келүү үчүн учурда долбоор даярдалып жатканы белгилүү болду. Жалпы ошол 5 конушубузда 7800 түтүн бар. Ошол 7800 түтүндүн 4368'i газ кирген да. Ошондо жалпы бир 56% болуп атат. Азыркы учурда эми ыш менен күрөшүү максатында калкты күзгү кышкы мезгилге даярдоо максатында мына газдаштырууну күчөтө баштадык. Азыркы учурда мына ошол конуштарда мисалы төкөлдөштү алып келсек, бул жерде өзү газдаштырылган, бирок ошо газовиктер айткан бир тил бар, белые пятна деп коет, бул ак тактар, ошол бир кандай бир себептер менен ушул көчөлөргө кирбей калган, ошолорду азыр мына газдаштырып жатабыз да. Маалыматтар боюнча Бишкек шаарынын тегерегинде 50 конуш бар. Алардын 30-у жаратылыш газына туташтырылган. Быйыл дагы 10 газдаштыруу аракети көрүлүп жатат. Эми үйүнө көгүлтүр отун киргизүүнү каалаган жарандар 5 банк аркылуу жеңилдетилген насыя ала алышат. Аларга 200 миң сомго чейин төмөнкү пайыз менен күрөөсүз, кепилдиксиз жана баштапкы төлөмү жок насыя 3 айдан 2 жылга чейинки мөөнөттө берилет. Бул тууралуу учурда райондук администрация өкүлдөрү жарандарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатышат. Көчөм мына свачик келип, Кудай буюрса, бир күндө эле жасап койду. Шаар тургуну Улан Сыргаев быйыл кышта үйүн көмүр менен эмес, газ менен жылытуу аракетин көрүүдө. Газ түтүгө тартылганы менен от казан ала элек. Аны орнотуу үчүн 60 миң сомдой керек деген. Бул үчүн банктан насыя алууну көздөп жатканын билдирди. Только справка с места работы керек экен, ошо справканы предоставить этебиз. Эми ошо болот деп ишенебиз. Негизи газ кирген, бул өзү эле жакшы. Былтыр биз где-то 4 тонна 5 миңден алганбыз көмүр. Ошонун баарын эле эртеден жагабыз, анан кайра кечинде келип кайра жагабыз, анан үйдө балдарда болгон немножко эме болот экен, кыйын болот экен. А так газовый котел өзү эме температураны кармайт экен. 3-4 жыл ичинде шаарда толугу менен көгүлтүр отунга өткөрүү пландалууда. Муну менен көмүр жаккандар азайып, аз да болсо Борбор калаанын экологиясы жакшырат дешет адистер. Рахат Жаныбекова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.